Бүгүн 6-апрелде Бишкек шаардык соту жарандык активист Тилекмат Кудайбергеновдун баш коргоо чарасын карады. Отурумга активист өзү карантинге жана коронавируска байланыштуу алып келинбегендигин билдиришти. Аны колдоп келген туугандары жана тарапташтары, ошондой эле кичинекей уулу дагы колуна соттор адилеттүү болгула деген чакырык менен турду. Активисти колдоп келген саясатчы Жеңиш Молдокматов буларга токтолуп, азыркы бийликтин кадамдарын сынга алды. Эми кечээ ушу массалык маалымат каражаттарынан чыкпадыбы? Мен фейсбукка пост койгом. Ушу Тилекмат жаткан камерада 15-16 адам бар экен. Ошонун баардыгы ушу ковидке окшош бир ооруга чалдыккан окшойт. Баардыгынын температурасы, кан басымы көтөрүлүп, анан баягы сөөк сынып коронавирус сыяктуу деп жазгандан кийин кечээ текшеришти. ПЦР тест алдык деди, ал жалган. Текшеришти, анан түшүнүк каттарды алышты да. Доом жок, жакшынакай депчи. Бул мындай да, баягы Тилекмат Кудайберген уулу менен Молдокматтын айтканы туура эмес деп коюшту. Анан чынында ошол жакта жаткандын баары ооруп атат бүгүн. Анан менин оюмча ошо коркуп алып келишкен жок. Эми ал мыйзамда каралган негизи. Өзү катышпай баш коргоо чарасын онлайн өткөрүп койсо болот. Адвокаттын анан жакындары катышып атат. Эми азыр эми көрүп атабыз, мен бир нерсени ушу айтып койгум келип атат да. Колумда токтом турат. Мынабу аныктама, бул эми мыйзамдуу көрсөткөнгө болбойт, бирок муну биз таптык. Таап чыктык. Ушу аныктамада так жазып, ушу негизинде тилекти камашканда мунун ичинде элге айтылбаган бир сыр бар экен. Аны мына биз таанышкандан кийин мен азыр ачыкка чыгарам. Бул аныктамада мындай деп жазылган. Массалык мал тиги башалмандыкты уюштуруу жана бийликти басып алууга чакыруу дебеди беле? Андан чыгарып президенттин аброюна шек келтирди деген дагы доо коюлуп атат. Президенттин аброюна шек келди деп. Бир дагы постунда Тилекмат Жапаров же президент деп жазган эмес. Муну ушу бийликтин ыктаган эксперттери ушу Жапаровдун аброюна шек келди деген нерсени жазып бериптир. Мындай нерсе Атамбаевдин учурунда, мындай нерсе Жээнбековдун учурунда болгон. Аягында эмне болушту? Баарыбыз күбөбүз. Эми ушул аныктамада дагы бир нерсе тергөөчү Байсопуев деген, мына жалпыга мен айтам, Байсопуев деген тергөөчү эмес, бул опер уполномоченный орган дознания деп ушул арыз жазган. Ушунун негизинде Тилекматты камоочат. Бул мыйзамсыз өзү. Бишкек шаардык соту Свердлов райондук сотунун камакка алуу чечимин күчүндө калтырды. Тактап айтканда, Куренов 15-апрелге чейин камакта болот. Бүгүн азыр Бишкек шаардык соту уулумдун баш коргоо чарасын карады. Свердлов райондук шаарынын 17-марттагы уулума карата баш коргоо чарасын карады. Анда болсо уулумду 15-апрелге чейин камакта болсун деп чечим чыгарган. Анан эми ошону күчүндө калтырып койду, ошо уулумду 15-апрелге чейин камакта болсун деген. Бул эми күтүлүү иш болчу, анткени бул башынан эле чүрүктүү болгон саясий заказ болду. Мына азыр сотто карап отурганда ушунчалык бир теңсиздик, адилетсиздик иш болуп атат да, анткени соттор ушу адамдын тагдырына ушунчалык кайдыгер болуп калышыптыр да. Телефон менен адвокат өзүнүн эмесин жүйөсүн келтирип отурса туура эмес. Камалгандыгы боюнча туура эмес, кармалгандыгы боюнча туура эмес, айыпталып жаткандыгы боюнча өзүнүн жүйөсүн келтирип атса, соттор телефон менен башка ишти үй бүлөсү мененби, каяк менен сүйлөшүп отурушат, ойноп отурушат, башка жакты карап отурушат деги эле тиги эмеге жактоочуга көңүл бөлүп да койгон жок. Ал эмнени сүйлөп атат, эмнени айтып атат карап да койгон жок. Анан айыптоочу, мамлекеттик айыптоочу, прокурордун өкүлү айтып атат, прокурор эч кандай жүйө келтире алган жок деп, а дагы уккан жок жүйөнү келтире алган. Анан тескерисинче ошол камагандар, соттор, тергөөчү, ошол прокуратура тескерисинче бир да жүйө келтире алышкан жок. Камаганга эмне негиз болгон? Бир негиз жок, бир. Эч бир негиз жок камаганга. Кайсы гана эмненин негизинде десе, бир тамгасын келтире албай атышат ошо камаганга. Анан өтө оор айыптар менен күнөөлөп атышат да булар. Эми ошол төңкөрүш деп атат, мамлекеттик төңкөрүш кыла турган болу деп атат. Мамлекеттик төңкөрүшкө чакырык деп атат, мамлекеттик бийликти басып алуу деп атышат.
эми ал мамлекеттик басып алуу же башка бирдеме болуш үчүн бир кандайдыр бир белгилер болуш керек да. Ошол белгилерин менин уулум жасаган болуш керек да. Эч бир эч жерде эч кандай бир далил жок болуп атат. Бул эми түшүнүктүү эле болуп турат. Бул саясий буйрутма, саясий бийликтегилердин саясий заказы болуп атат. Ошону соттор аткарып атышат. Тилекке каршы ушу азыркы бийликтегилер келгенде көп көп убадаларды берип келишкен. Сотто ошол эле соттордун реформасын кылабыз деп келишкен. Буларга соттордун реформасын кылыш кызык эмес. Эң нескеси ошо уулумдун камакка алынышынын себептеринин бири дагы бул иллюстрация. Мына азыр иллюстрация кылмак турсун да ошол мурунку ичип жегендер, байгандар, мыйзамсыз байгандар, ушу биздин мамлекетибизди сазга батыргандар, талкалагандар ошолордун баарын тескерисинче азыр кызматка алып, ошолорду эри шарка кылып, кайра кызматка алып, ошолор менен чогуу иштешип атышат. Уулумдун камалышынын себеби эң нескиси ушул да бир себеп. Небереңиз жана плакат көтөрүп турду да, ошол идея кимге таандык, анан эмнеге жаш баланды ушинтип чыгарайын деп чечтиңиздер? Жок, ал өзүнүн эле ушу кичинекей кезинен өзүнүн эле позициясы болуп атат окшойт. Үйдөн кечээ айтып атпайбы үйдөн энеке деп чоң энесине айтып атат. Сиз кыйкырбаңыз, сиздин башыңыз ооруйт, мен барып тилекмат атама деп кыйкырасыңбы десе, жок, мен атакем деп кыйкырбайм, мен тилекматка боштондук деп кыйкырам. Садыр Жапаров жаман киши деп, жаман президент деп өзү туура эмес экен, бала болсо дагы өзү ошол сезип атат да, баягы бала периште деп коет да, ошондой аң сезим менен сезип атат ал. Анан азыр айтып атат, атамды алып келбегенден кийин алып келиш керек эле, атамды алып келбегенден кийин эмнеге атамсыз мынтип тиги бияка карап атышат деп ошондон бери сезип атат да. Эми бул биз аны эч ким үйрөткөн жок. Анан буда калыстыксыз болуп атканын периште, бала периште деп коет, ошону сезип атат. Биз аны эч ким үйрөткөн жок. Плакатты карма, антибайт мындай деп ойло деп ага эч ким үйрөткөн жок. Бул өзүнүн эле ушу бир чети тарбиядан дагы болсо керек өзүнүн. Убасы атасы да катышты. Эми айтып кетчү нерсе, одоно мыйзам бузуу бул ошол баш коргоо чарасын караганда Тилекматты өзүн катыштырыш керек эле да. Аны камсыз кылышкан жок. Эмне себептен катышкан жок, аны түшүндүргөн жок. Бул одоно түрдө мыйзам бузуу болуп эсептелет да. Экинчи айтып кетчү нерсе, бул именно ошол шектүү катары билдирүү көрсөткөн тергөөчү берген билдирүүсү бул негизсиз болчу да. Аны мен бирден бир себеп кылып айттым. Себеби эч кандай далилдери жок болчу. Баш коргоо чарасын караганда соттон мунун баарын изилдеп карап, ошол негиздүүлүгүн айыптын же болбосо шектин негиздүүлүгүн караш керек болчу. Бирок анын баарын карабай эле формалдуу түрдө мен айткан сөздөрүн деп угуп туруп эле анан совещательный ачып туруп 5 мүнөт ичинде чечим кабыл алып коюшту, күчүндө калтырсын деп. Эске салсак, 15 мартта Бишкекте милиция кызматкерлери жарандык активист Тилекмат Кудайбергеновду кармап кетишкен. Ал фейсбукта Тилекмат Куренов деп катталган. Кийинчерээк Бишкек шаардык милициясы ал социалдык тармактарга жазган билдирүүлөрүндө бийликти күч менен басып алуу жана массалык башаламандыкка чакыруу белгилери бар деп шектелип камакка алынганын билдирген. Свердлов райондук соту баш коргоо чарасын карап, аны 1 айга камакка алган. Бул жагдайга байланыштуу эл өкүлү Рыскелди Момбеков дагы Тилекматты камакка алуу негизсиз жана уят экенин билдирди. Бүгүнкү ушу Тилекматтын иши боюнча өзүңүздүн позицияңызды билдирип кетсеңиз. Эми мындай, Тилекматтын камоо же аны кармоо бул чындыкты чынжырлоо же болбосо калыстыкты капаста кармоо. Тилекматтын кыймыл аракетинде кылмыштын кымындай дагы белгилери жок. Кымындай да белгилери жок. Ал болгону жазган пост учурушу жакта отурат. Пост жазган менен тос айткан эч айырмасы жок. Анда тос айткан кишилер да барып каймаш керекпи? Бул чынын айтканда түздөн түз саясий куугунтук, куйтулук анан кутумдук. Тилекматтын буга чейинки билдирүүлөрү анан ага айып тагып атпайбы? Бул бийликти басып алууга чакырык жасаган же аракет кылган депчи? Ай, бийликке өздөрү чакырбадыбы? Бийликти басып алууга эмес, муну басып барууга дагы ниети жок болчу да. Анан ошондой нерсе менен алып келип камап койгон, бул чынында айтыш керек, бул деген арамзалык, алсыздык анан акылсыздык кадам. Бул күндөр деле өтөт, тилекматтар чыгат. Эгер Тилекматтын тилегине тилектештер Кыргызстанда толтура, эмне үчүн аны камаш керек болчу?
негиз деле жок болчу, эч кандай негиз болчу. Эгер анын кыймыл аракети болсо, деттиги ирим сотунан бери белгилүү адам ойлогон ой үчүн жооп бербейт. Ал пикири, анын өзүнүн пикири, ар бир адамдын пикириги болуш керек. Ал анын өзүнүн эркиндиги, ал өзүнүн мейкиндиги, ал өзү каалаганды пайдаланат. Анан ошондой пост жазып койдуң, бийликти басып алууга чакырык жасадың, аракет жасадың деген өзү бул эми уят, шерменде. Анан мен деле бүгүн келгем ушу, бүгүн эми жок дегенде акылына келе чыгар, соттор деле акыйкат четинде чыгарат чыгар, анын жаш баласын эске алат чыгар, коомчулуктун дагы, коомдун дагы, оондун дагы пикирин эске алат чыгар десем жок, күчүндө калтырып койуптур. Ошо 15'ине чейин дагы бир жолу каралат. Эми тергөөчүлөрү 5 күн калганда, бир айлык мөөнөткө камаганда, 5 күн калганда кайтадан өтүнүч келтириш керек. Мен ойлойм, бул негиз жок, эч кандай негиз жок. Буга чейин 2021 жылдын 9 март күнү Кудайбергенов тарапташтары менен Ак үйдүн жанында жаңы конституцияга каршы нааразычылык акциясын уюштуруп, президент Садыр Жапаровду, жогорку кеңештин спикерин жана депутаттарды бийликти узурпациялоо үчүн сотко берүүгө даяр экенин билдирген эле.